Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн санат экранында Обончулардан Ырбелек аттуу көрсөтүү назарыңыздарда. А дегенде биз ушу чакан клипке көңүл бурсак. Сиздер көргөн акчыны аттуу клиптин автору бизде мейманда Обончу композитор, маданияттын мыкты кызматкери Өмүрбек Рахманов жана шакирти Нуризат. Студиябызга куш келипсиздер. Маданият жаатында кандай жаңылыктар болуп атат? Чыгармачылыкта кандай жаңылыктар бар? Ошо жөнүндө өзүңүз сөз козгосоңуз. Алгач ушу биздин Обончулардын Ырбелек деген катышууга чакырганыңыздарга биринчиден ыраазычылыгымды билгизем. Экинчиден баардык ушу музыка сүйүүчүлөргө саламыбызды айтабыз. Ушул эфирден ар дайым ыр жаңырып турсун, ынтымак болсун, билимдик болсун деп анан ушул бүгүн сиздердин чакырууңуздар боюнча бирин экин обонлорду ушул биздин журтубузга тартуулап коелу деп келдик. Абдан жакшы. Мына азыр эле биз көрүп отурган акчыны аттуу клибиңизди көрдүк. Мына элге, журтка таанылып калган Апакем деген аттарыңыз бир кездерде ушу кыргыз эл журтунда укмуштудай тез таралып чагылгандай болуп, анан көпчүлүк ырдап калган эле, азыр деле ырдап жүрүшөт. Ушул ырларыңыздын чыгышына кандай себептер болду? Ошо жөнүндө айтып берсеңиз. Эми бул ушу музыка жаатында ушу 81-жылы искусство институтун бүтүргөндөн кийин ушул отурган мезгилден башталып калды. Өзүңүздөр билгендей ушу маданият тармагында 18 жылдай иштедик, андан кийин мамлекеттик муниципал кызматка өтүп кеттик. Анан ушул музыка жаатындагы ушул эң биринчи алгач
байланышкан себеби ушул ооганчылыкка, ушул биз кыргызыбызга белгилүү эл акын Омур Султанов агабыз бир тууган агабыз болот, ошол кишинин үйүндө жатып окуп жүргөн мезгилде ушул залкар ооганчы аткаруучу Рыспай Абдыкадыров келип ошол көбүрлөрүн тартуулап калган мезгилди баштап мага чоң таасир калтырган. Ошондон баштап ошол музыка дүйнөсүн аралашып ошо бирин эки ооган жаралып калды деп эсептейм да. Абдан жакшы. Мына жаныңызда шакиртиңиз отурат, Нуризат. Сиз кандайча байланышып калдыңыздар? Ошо чыгармачылык менен ырларын ырдап жүргөн экенсиз. Өзүңүз жөнүндө бир аз токтоло кетсеңиз. Мен Бишкек гуманитардык университетинде англис тили бөлүмүндө 2-курста окуйм. Ал эми Өмүрбек агай болсо ырларын, обондорун, көптөгөн чыгармаларын байкап жүргөм. Анан бир телеберүүнөн кийин номерин алып, агай менен байланышып, анан ушул ырларынан алып азыр ырдап жүрөм. Кудай буюрса. Жакшы, абдан жакшы. Азыр сиздер анда аткарып бере турган чыгарманы угуп көрсөк, э? Сөзү Айсалкын Сыдыкбекова, ал эми обону Өмүрбек агайымдыкы. Сизге деген ырды аткарып берсеңиз. Жакшы. Тана жан дүйнөмдүн баарысы солгундана жүрөгүмдүн айкагышы сездиңизби сизге кетип калыпты мен сакайчу оорулардын оорулардын айдарысы сездиңизби сизге кетип калыпты кайчу оорулардын оорулардын айдарысы атим уят кыйын сизге барышым чынчып өтө чыңыратат ай намысым кандай зор күч сизге жетип угузат өзүңүз деп соккон жүрөк соккон жүрөк айдабышы кандай зор күч сизге жетип угузат өзүңүз деп соккон жүрөк соккон жүрөк айдабышы жалган ойлоп күлүмсүрөп жүрүпмүн жеңи болуп жел уркан ай үмүттүн сиздей жандын сыйкырына жолукпай бул турмушта бекер жашап бекер жашап жүрүпмүн сиздей жандын сыйкырына жолукпай бул турмушта бекер жашап бекер жашап жүрүпмүн бул турмушта бекер жашап бекер жашап жүрүпмүн баракелде жакшы абдан жакшы Өмүрбек мырза сиз ушул чыгармачылыкты кимдерден таалим тарбия алдыңыз негизги таалим тарбия мен айтпадымбы ошол окууну бүткөн жылдары ушул кыргыздын залкар ырчысы Рыспай Абдыкадыровдон таарим алдым деп андан кийин ушу бир тууган агабыз филармонияда 74-жылдары иштеп калган мезгилде ошол Рысалиев деген аккордеон агайыбыз бар эле ошол аксакал ойноп жүргөн мезгилде баарыбыз кызыгып үйрөнүп анан кийин окууга өтүп анан ушул бир багыт болуп ошол бойдон ырк бири Рыспайдан алган трубачка дегенде ошол Рыспайдын ырларынан да бир куплет ырдап койсоңуз жакшы болмок ошо Рыспайдын ырлары аксакалдын ырларынан ошол жүргөндө эң таасир калтырган ырларынан бир куплет ырдап коеюн да
ырыктын гүлдери жаз бийлеп жалынга. Жанымда турсам жайлары күн өзгөрүнүн, сен ала келген күнүн сүдеби. Жакшы. Эмесе азыркы көрсөтүүбүздө дагы бир Өмүрбектин клибин көрүп, анан улансак. Көрүүчүлөр, азыр биз сиздер менен Суранам аттуу клипти көрдүк. Бүгүнкү биздин коногубуз Өмүрбек Рахманов, дагы бир шакирти менен келип калган экен. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Саламатсыздарбы?
Биз болсо ошол Балык шаарынан конок болуп келип калдык. Абдан жакшы. Азыр болсо сиздер үчүн Өмүрбек агайыбыздын Дүйнө деген чыгармасын сиздер үчүн аткарып берели. Жакшы. Кон жел болот, бириндик болсо досторго, бирине бири тен болот. Бир көргөн дүйнөм ушуго, бир жери толбой кел болот. Бир көргөн дүйнөм ушуго, бир жери толбой кел болот. Асмандан жемин табалбай, айланып жерге куш конот. Арманды козгоп жигиттин, армандуу кылган кыз болот. Буралган гүлдөй сулуулар, буйрулган жанга туш болот. Буралган гүлдөй сулуулар, буйрулган жанга туш болот. Башты кул кылган дабасы күчтү менет бар тиреги болгон өмүрдүн тирүлүк деген дөлөт бар жараткан кенен болсо да жашоо берген дөлөт бар жараткан кенен болсо да жашоо берген дөлөт жашоо берген өлөт бар. Абдан жакшы философиялык ойлонто турган жакшы чыгарма экен Өмүрбек мырза. Сиз ушул чыгарманы жаратып жатканда оңду биринчи чыгарасызбы же сөздүбү? Кээде ушул достордон жагып отурган жерден ушу жакшы тексттер болуп калганда ушу сунуштап ушундай бир обону жакшы экен деп берип калса ушу сөзгө маани берип сөз менен чыгып калган убактар болот. А кээде жакшы ой келип калганда, жакшы мелодия келип, музыка келип калган убакта сөз издеп калган убакыт болуп калат. Аралаштырбай аралашып калат да. Жакшы. Кыргыз патентте катталдыңызбы? Кыргыз патентке 2013 жылы ошол 12 обондун сөзүн нотасын жазып, дисктерге жазып өткөрүп ошо катталып койдук. Гонорар алып атасызбы? Гонорар бир жылда бир кичинекей ырымдап келип калат. Жакшы колдоо болуп калды деп эсептеп калабыз. Жакшы, жакшы. Буда болсо аз да болсо да, э? Аз да болсо. Эми азыр өзүңүздүн дагы ошо кийинки жазып жаткан чыгармаларыңыздан дагы уксак. Анда азыр дагы бир кийинки бул жакшы сыясы курбай элек дегендей жаңы эле мелис ошо бизде Балык шаарында жаш аткарып келет жүрөт. Маданият кызматкери турбайбы? Маданият бөлүмү кызмат кылат. Ошол жигитибиз кийинки убакта өзү дагы чоң концерттерди берип алдыга чоң кадам таштап атат. Ошончо дагы бир үйлөнгөн 2 жашка дейин бир жыр жазгам, ошону ырдайм деп ниет кылып, азыр студияга записке берип атат. Ошону биз аккордеонго берип коелу. Бакталайлуу май болгула ким болбостон бул дүйнөдө көбөйгүлө май толгула турмуш сырын бирге чечип кадырлашып ай сыйлашып көңүлдөрдү оорутпастан өтөрүндү май болгула өтөрүндү оорутпастан өтөрүндү май болгула ынтым
мақтуу өмір сүйді ай өтпілі өтірілі дара жанар дайын өлі ай Аяғын махаббаттың қолымардан ай түшірбі толып тұрған ырысқыны көпті шашпай ай жүрбілі толып тұрған ырысқыны көпті шашпай ай жүрбілі Тамыр бута жайып бірге басын арған ай бас құрысын. Астың арды бала басын, артың арды ай мал басын. Жан үлімгін екі жашына, ұрықтарым ай жалғасын. Жан үлімгін екі жашына, жарақтарым ай жалғасын. Жақсы, Мелис Мырза, мына сіз дағы шу маданият қызметін істеп атқан екенсіз. Өмірбек ағайың мына екен бірге шеріктес болып жақсы жақ